Садыр Жапаровтун тарапташтары айрым саясатчыларды Американын агенти деп айыпташат. Биз Садыр Жапаровту Кытайдын адамы деп айтуудан алыспыз. Бирок интернеттеги ачык булактарда Жапаровко байланышкан бир топ Кытай жарандарынын кулагы көрүнүп калып жатат. Бул эмнеден кабар берет дейсиз? Бишкектин чок борборундагы бул имарат Садыр Жапаровтун башкыштабы. Бир тарабы ЦУМ, бир тарабы ГУМ. Bir tarafında Dordoy Plaza. Bişkek'ten en gımbat, en gımbat degen söz dağı bul jerde sürettöögü jetişsiz, şilekeyi dağızgan jer desek toora bolçuday. Japaraftın ştabı kimdin imaratına jaygaştı degen suroogo köp küttürbey, Kadırbekovka kayrılusunda Japarov özü joop berdi. Görsö Bakiyevtin uçurunda Japarov mırza özü salgan eken. Ишенбай Кадырбеков, сага окшош саткын паракор эмесмин. 2007 жылы сен Гостройду жетектеп турганда, азыркы менин республикалык штабым жайгашкан имаратты куруп жатканда, ар кайсы шылтоо менен токтотуп, 300 000 доллар пара сурагансың, эсиңдеби? Мен сага пара бербей сот аркылуу чечип алганымды унутуп койдуңбу? Анткен менен Садыр Жапаров өзүм курган деген бул имаратты коомчулук башка адамдыкы деп билет. Ал адам Кытайда төрөлүп, Кытайда чоңойгон, Кытайда билим алган кытайлык кыргыз, жогорку кеңеш депутаты Адыл Жунусов уулу. Президенттикке талапкер Канат Исаев эл менен жолугушууда Адыл Жунусов уулу тууралуу секрет маалыматтарды алып чыкты. Куптор эмес, жетин тоону берип атабыз. Куптор эмес мына. Садыр Жапаровдун жанында Жунусов Адыл деген бир депутатыбыз бар. Өзү Кытайдан көчүп келген. Кытайдан жогорку билим алган. Мындай айтканда Кытайдын кызыкчылыгын коргоп, бүгүн алыс келген сиз жогорку кеңеште биз менен кесиптеш болуп отурат. Ошол дагы эки лицензия алган экен. Бирөөсү Жалал-Абадта Токтогул районунда, экинчиси ушул Нарын менен Кочкордо Карол Жоргинский дегенде алтын, күмүш мет Каражоргинский площадьта 29 000 гектар жер калган экен. 29 000 гектар. Артык кытайлыктар турат. Бул өзүнүн аамына бир фирма ачып койгон экен, ал фирманын ээси кытайлыктар экен. Анан жана тилдеги кытайлардын кызыкчылыгын коргоп жүргөндөр эле канадалыктар менен кармашып кыргыздын кызыкчылыгын коргойбу? Садыр Жапаровтун президенттик компаниясына жардам кылып жаткан Жунусов уулу жалгыз Кытай менен байланышы бар адам эмес. Жээнбековдун учурунда эл көтөрүлүп алып, нардыктарга рахмат ушул. Кой, ушул 15 000 Кытай чегаранын жанында келе турган болсо, ушул ат башыбызды жоготуп алабыз. Деп намыстанып чыкты эле Жээнбеков токтотту эле. Эмне себептен айра башталды десек, сыны мындан кийин урматтуу болгондор. Бул логистикалык борбордук Кытайлар менен кыргыз ишкери Абдыкаров Эмилбек Мырзакулович деген ишкер Нурстрой монтаждын жетекчиси кыргыз тараптан ошол логистикалык борборду курат экен да Кытайлар менен чогуу. Азыркы бийлик менен тиешеси эмне десек, мына Мекенчил партиянын тизмеси, бул Садыров менен Ташиевдин партиясы тизмеде 6-нчы болуп ушул Абдыкадыров Эмилбек Нурстрой монтаждын жетекчиси турат. Демек, булардын партиялашкен ушул Кытайлар менен логистикалык борборду курам. 15 000 Кытайды ушул ат башка алып келебиз дегендер. Ошол себептен мына тиги жетим тоо кайра Кытайга көрөбүз деп долбоор башталып атышат. Жана бир кудасы миграция агенттигине дайындадыбы? Ал 17-нчи жылдан 20-нчы жылга чейин Мадинада Кытайлардын укугун коргоп жүргөн адам экен кудасы. Каймазаров Таштанбек деген. Мадинада ким билесиз? Артта немистер, жаңгычар, американистер бар. Мадинада Кытайлар. Кайсы уйгурлар ошолордун укугун коргоп жүргөн адамдарды, Садыр Жапаровдун кудасы. Мекенчил партиянын тизмесинде 42-нчи болуп турат. 42-нчи. Жапаровтун шайлоо фондуна Улуттук Кытай кыргыз жарандыгын алган Хуа Р деген фирманын кожоюну Хуан Цзяньхунь 1 000 000 сомго торгон.
Улуту Кытай бул адам паспортту 2011 жылы алган. Паспортту кантип алганы белгисиз. 2011 жылы Атажурт партиясы күркүрөп, Садыр Жапаров Жогорку Кеңештин эң чоң сот укук боюнча комитетин жетектеп турган. Түрмөдөн чыгып премьер-министр болгон соң, нарындагы жетим тоо темиргенинин эсебинен Кытайлардын карызынан кутулабыз деп дагы жарыялап келет.